Момбековду сөгүнүп аткан, тияка бияка кыйкырып өкүрүп аткан бир бала бар эмеспи жана, таластыкчы шакал. Ошого мен мындай жигитче өзүмдүн сөзүм бар эле: «Э, акмак, канчага чейин ушинтип кыргыздын чыгаан балдарын ушинтип тыйып келебиз? Сен эмне, Абыкенин балдарысыңбы же кимсиң сен? Э, акмак, өзүңдү өзүң оокатыңды кылбайсыңбы? Эмне, сага эмне, Момбеков бирдеме кылды беле? Ай, иним, көчүгүңдү беш жеринен кыспасаңчы, сен кичине мындай өтө кетип баратасың. Сен алдыгы деген алган 100 миңиң менен 200 миңиңчи, эртеңки күнү эч жериң сени менен ошо менен бүтөлбөйт. Иним, мен сага айтып коеюн, мен Нарындан чалып атам сага. Момбековду биз, нарындыктар, көтөрүп отурабыз ушул жердечи, күтүп отурабыз ушу Момбековдей болгон жанагы башка жаштар келсин деп. Анан сен болсо барса тим эле кыйратып койгонсуйсуң да улам сөгүнүп. Энеңди, сен эле энени итергенди билесиң белең? Сени кармап туруп, өзүңдү итерип коебуз энеңди. Иним, эй, 5 мүнөт сага барышчы, 5 мүнөт. Так что, иним, кичине көзчүгүңдү мындай касып барып, Момбековдун алдынан еще бул болгон сайттан кечирим сурап койгун. Иним, мен сага обращаюсь. А болбойбу? Азыр мен азыр досторум дагы эки үчөө эле угуп атат. Мен азыр досторума чыга турган болсом, сени эртең кармап келебиз, анан сен көрөсүң каякта эмне болгонун. Сагачы Нарын сууну полный көтүңөн куябыз, түшүндүңбү? Ошондо сен суу сактагыч болосуң. Энеңди урайын, эшек көт, энеңди урайын десе, Момбековдин хысын же, түшүндүңбү, досум? Сен эми баягы элдин көзүнчө сөгүнбөй эле коеюн, абайлагын, досум, абайла. Башыңдын аманчылыгын тилечи, энеңди урайын. Тияк биякты көргүн, COVID-19 чыгып атат, байкап атасың.